Намыстуу жандар алдыга сүрөп кыргызын, оңолтуп эми барса экен алда турмушун. Өзүңө өзүң күйбөсөң, кыргыз балдары, алдыда болот сасыган, күйгөн курмушуң. Анда эле мени куруттуң, кыргыз балдары, тез керетилип саласың жердин кыртышын. Кабылан Манас кеп айтып сени караса, укканың дурус, кыргызым, сөзгө жараша. Кудайдын сөзүн уккандар жакыр болбойт дейт, алдыга озуп барат дейт эгер кааласа. Каарманың Манас айтканда кулак сала көр, Кудайдын өзү сөзүмө болот тараза. Эсиңе келгин, кокуйлап турган кыргыздар, элеттин эли маанайга жылуу болду зар. Зарлата берсең, салкындык каптайт жериңди. Кыргыздар, неге көбүңдүн ичиң абдан тар? Кабылан Манас айтканын уга албасаң, эртеңки күнү кыргыздын баары болот шал. Өмүрбүбү Бегелиева, Манастын сөзү, Бал китеп, биринчи том.